Assalamu alaikum, hurmatly mugallimler. Men ötkөndө Moodle platformasына кирип, ал жердеги онлайн сабактардын программасы менен таанышуу боюнча видео тарттым эле. Бүгүн болсо эртеңки күнү 10 август күнү онлайн сабактын пробный варианты болот. Ошого кандай киребиз, кандай подключение болобуз, ошол боюнча кыскача видео кылайын. Кадимкидей мурдагыдай Google'га киребиз. Ал жерге окуу керемет. Окуу керемет киребиз. Эгерде биринчи күнү киргенибизде пароль логинибиз сохранить этилген болсо, өзүнчө кирет. Эгерде дагы сохранение керек болсо, вход менен киребиз. Ал жерге парольду теребиз. Вход дейбиз. Мынакей кирдик. Биздин эртеңки күнү боло турган онлайн сабагыбыз. Окуу сабаттуулугу боюнча модулдар дегенге киребиз. Бул жерде 7 модул калыптандыруучу балоо деген бар. Ушул жерди басабыз. Мына, урматтуу мугалимдер, эртеңки күнү бизге видеоконференция 10 август деп турат. 19:00 21:00 чейин. Ушул жерди басабыз. Мынакей, азыр бизде объявление турат. Видеоконференция 10 августа деп турат. Бул жерде 19:00 21:00. Это собрание еще не началось деп турат. Подключение открывается 10 августа 18:45 до 21:00. Подключение закрывается деп турат 21:00. А бирок эртеңки күнү ушул сабак башталардан алдын, где-то 15 минут алдын, бул жерде дагы бир бөлүк пайда болот. Ошол жерди бассак, биз түздөн түз видео урокко кирип кетебиз. Азырынча ал жерде эме жок. Эртең ошол көк түстө ушундай кнопка пайда болот. Эмеге видеоконференцияга кир деген мындай пайда болот. Табличка, ошол жерди басып, анан видеоконференцияга кошулабыз. Видеоконференцияга кирип жатканда бизден наушник менен микрофонду сурайт. Эгерде сиздер наушникти тандап кирсеңиздер, жөн гана угасыздар, сиздердин үнүңүздөр угулбайт. Микрофонду басып кирсеңиздер, сиздер сүйлөп, суроо берип уга аласыздар. Ошондуктан биз жөн гана наушникти баспайбыз. Микрофонду тандап киребиз, ошондо биздин телефонубузда микрофон иштеп кетет. Эгерде наушник тандасаңыздар, биз сүйлөгөндө угасыздар, бирок суроо жооп болбойт. Бизге суроо берип, сурооңуздарга жооп ала албайсыздар. Ошондуктан биз дайыма талап кылабыз, наушникти басып кирбеңиздер деп. Дайыма микрофонду баскандан кийин звук чыгат, ал жерде микрофонуңду текшер дейт, сүйлөйсүздөр, өзүңүздөрдүн үнүңүздөр чыгат, ошондо киресиздер. Кирип, ошондо кадимкидей видеоконференцияга кошула аласыздар. Саламатта болуңуздар.